Узагыраак кой бериңизчи. Чынында аябай гүлүү экен, чаткаяктары дагы жакшы экен. Өзүнүн алып жүрүштөрү дагы мындай өзүнө тың экен. Көктө эле турган ат дейт. Жакшы. А жаныбар мына. Охо. Тормоздары дагы жакшы экен, а? Ассалому алейкум, достор, катталуучулар. Мына бүгүн Базар Коргонго келдик. Базар Коргондон бүгүн Айбек акеден буюрса 3 ат тартылат. Мына ушул Айбек акенин аттарын сиздерге тартып жеткирип берейин. Айбек ака, кандайсыз, тынчсызбы? Иштериңиз жакшыбы? Аллага шүгүр, кээ жантыра. Жашоо жакшыбы? Жакшы. Ака, катуураак сүйлөйбүз, а? Болушунча. Бүгүн 3 ат чыгат. Кудай кааласа, үч ат чыгарабыз. Кандай аттар чыгат, ака? Биринчиси мына торат. Жашы экасы. Пазыл акадан чыккан экен. Кассап деген бир торат болгон экен. Ошонун баласы экен. Нокендеги Пазыл палбан, а? Пазыл балан экен. Мына Жашы экасы. Эки асый. Улак булакка чабылып көргөн эмес. Ат таза ат. Жакшы тарбияда көргөн эмес. Только багда турган ат. Айбек ака, бул кантип келип калды сиздин колуңузга? Ошол жөнүндө айтып бербейсизби? Бир акелер бар эле. Ошолордон ат кылып беребиз деп алдык эле. Анан кичине тыйын керек болуп, сатканы сатууга коюп атабыз. Бул Пазыл аканын үйүрүнөн чыккандыгына далил жетиштүү элеби? Далил жетиштүү, кудай кааласа. Эй, ишенбегендер болсо, Пазыл аканын өзү менен дагы сүйлөштүрүп коебуз. А, мынакей. Мына. Нокендеги Пазыл палбандын үйүрүнөн чыккан экен. Мына. Кассаптын баласы. Кассап деген турат бар экен, ошонун баласы. Жашы эки асый. Жашы экасы. Бою канча, ака? Бою ушу 1.60тын тегереги чыгат. Плюс 1.60 да. 1.60. Мынакей, достор. Кассаптын баласы. Кабагы турган нерсе экен. Буга чейин эле турган деди. Жакындан көрсөтөйүн мына. Бутолдорун көрсөт, бутолдору таза, кудай кааласа. Таза экен. Арт жагы. Арт жагы деле таза экен мына. Эч кандай шишик байкалбайт. Айбек ака, улак көрө элек ошондо. Ооба, улак көрө эле, улагында неме эле, улакка чабылган эмес. Мен көрбөдүм улагын туурасы. Ал эгеси дагы улакка чабылбаган таза ат деп берген мага. Турган экен да. Турган, ооба, кудай кааласа, эми алган адам Үйрөтөт бул жагын. үйрөтөт, өзү тарбиялайт да. А, жакшы. Эми ушу тарбиялайм деп алдым эле, ушу пул керек. Айла жакшы албайт. Эми эки асы экен, бул үйүрдө жүрдүбү экен, үйүрдө? Жок, үйүрдө жүрбөгөн экен. Үйүрдө да жүргөн эмес. Жок, үйүрдө да жүргөн эмес. Чучугу дагы толо ат экен да анда турган болсо. А, жакшы. Анда жерден басып, басыгын көрсөтөйлү, ака. Биз болсо байкап турабыз, достор. Мына. Кассаптын баласы. Бул кассапты сиз билесизби, ака? Кассапты мен укпаган, көрбөгөн экенм. Ушу кассап десең, көбү тааныйт экен ушу Ленскийдин тегерек арасында. Ооба, мына. Кассапты тааныгандар бер сындап маалыматын жазып калтырып кетебиз, тааныган билгендер, достор. Бул биринчи ат. Болду, келе бериң, ака. Турган нерсени кыйнабайбыз. Мындан кийинкилерди алар да турганбы же чуркатып көрсөтсөк болобу аларды? Атып көрсөтсөк болот. Буларды ушу чаак кичине суут коебуз. Мына биринчи ат. Бул баасында канча дейсиз, ака? Баасыны 300 миң дедим жакын. 300 миң. Сата турган эле. Баардыгын сата турган пул айтайлы. Мына, достор, биринчи ат болду. Азыр экинчи атты чыгарабыз. А мынакей, достор, экинчи ат дагы чыкты. Анда бул экинчи аттын маалыматын берели, ака. Бул кандай ат? Бул экинчи аттын маалыматы, бул Кочкор Атадан келген ат. Кочкор Ата. Бою 1.55 чыгат. Жашы жаңасы. 4 жаш. Кудай кааласа, улагы жакшы. Тобу гарантия аттын. Ат Улакка жакшы барабы, а? Улакка жакшы барат. Ушундай токтом. Алы жетишинче барат. Кайтпайт. Аттын мүчөсү өтө мындай күчтүү экен, жоон, жолпу, көчмөр экен. Катуу жылкы экени көрүнүп турат мына. Жакындан бир көрсөтөйүн дагы, маалыматын улайлы. Мына кабагы, көкүрөгү, төшү өтө жакшы экен. Буту, колу таза экен, а? Колу таза, ичинде ит туруп турганда иш жок, таптаза. Таза. 4 жаш дедиңиз, а? Жаш 4 жаш. 4 жаш. Бою 1,55. 1,55ке жакын чыгат. Ой, 1,55 дебейли дагы, жалаң жол болбойлу. Ушу 1,55ке жакын чыгат бою. Мынакей, достор, улакка өзүңүз чаап жүргөнсүз? Улакка чабылып жүргөн. Мына, достор, өзүбүздүн эле кыргыз жылкы. Демек, беш жылдыздын баласы деп келген экен да? Кыздын баласы деп келген, тааныш эле балдардан алам мунучу. Жакшы. Кулагы да жакшы. Ака, кулагына эм жок. Сен алынган нерсе. Бул колго кандай, ака, жооштугу? Жооштугу жаш бала дагы карай берет. Мына 6да окуган балам бар. Ошол эле карайт. Жеме деле ошо берет, суусун деле ошо берет. Чөбүн деле ошо кылат. Ал жок болсо аялым карайт. Мына. Ал жооштугунда айып жок. Барсаң тебишти же кулагын жибиришти билбейт. Ат өтө Жакшы. жоош. Жакшы экен, ака. Бул баасыны канчага коесуз мунун? Баасы 250 000 сом. Тамам. 250 000, кеми бар, а? Кудай кааласа. Мына, достор, маалыматыны уктуңуздар. Ат жакшы экен, мына улагы бар дейт. Кичине кичине коёру койсоң болот. Кичине коёру көр. Ушул жерден анда Кичине кичине коёру. Кой бериңчи, а? Күлүктүгүн дагы көрсөтүп коелу. Биринчи атыбыз семиз экен эле. А, жаныбар мына. Охо. Тормоздары дагы жакшы экен, а? Я. Жакшы. Мына. Дагы келип, ар кандай кылып чабып көрүп, текшерип ала бересиңер. Ой, Мындай негизи мындай күчтүү жылкы экен, көрүнүп турат мүчөсүнөн эле. Демек, 250 000 кеми бар бунун, а? 250 000 сом кеми бар. А, Ал жакшы. кеми өшөбүз. Пул керек, ошо жакын эле коюп атам. Өзү сата турган ой жок эле өзү булардычы. Эми кичине керегибизге жаратайын деп, мына ушу балам дагы армияга кетип калып, карай турган адам жок. Бу аттарды бардыгы эле балам карайт эле, мен ат бат карабайт элем. Ушу кол карабай жок, адам жок, ошо сатканы туура келип атат да булар. Кичине Жакшы. акчасы дагы керек болуп. Мына, достор, эми бар Атты айып жок, ана нерсени келип минип көрүп, чабып көрүп, улакка салып көрүп алса эм болот. Мына сөздүн эле зору болду мынакей. Келесиңер, көрөсүңөр, ала бересиңер, достор. Эми керегибизге жаратабыз деп мал кылабыз да. Үстүлөрү эми өтө толо, үстү эми өтө болмок да. Бул экинчи ат болду. Тааныган билгендер ой пикирибизди жазып калтырабыз буга дагы. Анда эмесе үчүнчү атты көрсөтөлү. Экрандан алыстабай күтүп турабыз. Азыр үчүнчү атты илип чыгабыз. Онтоп онтоп тур деп келет. Мына үчүнчү ат чыкты. Ушул жерден туруп маалыматын бере берели, а бул билгениңизди айта бериң. Кандай? Сиз секин бастыра бериң ушундай. Бул үчүнчү ат Кызыл Байрактан бир досуман келген ат. Кызыл Байрак. Кызыл Байрак каерде ал? Жалал Абадтын үстүндө. Жашы 3 асы. 3 асы. Бою 1,50. 1,50. 1,50, 1,50ден ашык чыкпайт туурасында балдар. Башын көтөрүп жүргөнгө мындай чоңураак көрүнөт экен анда. Үйү 2 жыл үйүрдө жүргөн. 2-3 жыл, 2-3 айылдын такабылыгына жарайт жанагы. Аты өтө күлүк. Өтө жакшы. Атка барыштары эм жакшыбы? Барышы, атка барышы эм жакшы. Топко эм тизгин менен барат. Камчы урбайсың. Жакшы мынакей. Буту колу өтө жакшы. Аттын ылдамдыгы эм өтө ылдам. Күлүк нерсе экен, а? Жаныбар туруш солдат го бу. Жашы 3 асый. Мына 2 жыл үйүрдө жүргөн экен. Азыр көктө эле карадык муну. Көктө эле турабы, а? Көктө эле турат азыр. Мынакей. Кой бериңчи дагы бир. Узат кой. Узагыраак кой бериңчи. Чынында аябай күлүк экен, чаткаяктары дагы жакшы экен. Өзүнүн алып жүрүштөрү дагы мындай өзүнө тың экен. Көктө эле турган ат дейт. Жакшы. Атты кудай кааласа кийим алса эм рахматын айтат, улагы гарантия бирок. Оңго, солго мындай айландырып коюңуз, ака. Ордунда. Мындай. Ордунда тегеретиңчи, ордунда мындай. Эки круг, эки круг эле. Айландырың. Жарты кылып атат да, ака. Толук тегерет, мындай тегерет толук. Болду. Повороттору жакшы экен. Мен мына жакындан буттарын тартып көргөзүп берейин. Олугуп калды. Аттын кабагы. Көзү дагы кичинекей экен. Мойну, көкүрөгү, буту, колу, мына буттары да жанагы кара туяктан экен. Катуу болот го булары. Өзүңүздөр бир баа бересиздер. Арт жагы. Буттары таза экен. Мына, достор, колдон келишинче маалыматты алдык. Бүгүн базар коргондо тартылды. Ака, эмне дейбиз? Соодаңызга береке болсун, ака. Жакшы кардарлар чыгып, сооданы жеңил бүтүп кетишин каалайбыз. Биздин көрүүчүлөргө эки ооз каалоо тилек айтып кетиң эми. Сизди дагы тааныгандар көп да. Не дейм? Не дейм, бул Кыргызстанда ат баккандардын баарына ден соолук, иштерине ийгилик. Ат баккандар ушу ат жалында ойноп жүрө берсин. Ушу каалайбыз эми. Буюрса, ишеничтүү аттар чыкты, э? Кудай кааласа, ишеничтүү. Буну дагы бир досубузга өзү жакшы пулга эле бербедим эле өзү. Анда сата турган ой жок эле. Мына Жайтеректе бир досум бар эле, жакшы пулга сурады эле өзү. Бунун баасын азыр канчага коюп атасыз? Бунун баасы 200 000 сом. Ушу жолуна 200 түшүп миң. беребиз, кудай кааласа. Мына. Буну жакшы пулга бербедик эле өзү. Алла ыраазы болсун. Мына өтө жакшы баа койду мына. Негизи көпчүлүк эле мына туура келди окшойт. Жакшы экен, мына жагып турат мага деле. Соодага береке болсун, ака. Иштериңизге ийгилик, э. Сен да Ар дайым иштериңе жантөре, тойлордо рахмат сага көрүшөлү. чоң. Элдин кызматында жүрө бер, сага да чоң рахмат.